Эйфель мұнарасын өз көзі менен көрбөсө да, анын даңазасын укпаган киши дүнөдө жок болуш керек. Кече шаардын символуна айланган Париждин периси 130 жылдыгын белгиледи. Мааракенин ардактуу коноктору Париждин эң кичинекей тургундары болушту. 324 метрлік конструкцияның долбоорун париждик инженер Густав Эйфель чийип даярдаган. Мунара 1889 жылы Франциянын баш калаасында өткөн бүткүл дүйнөлүк көргөзмөнү утурлай ачылган. Темир айымдын мааракесин 1,5 миңдей бөбөк 19 кылымдагы костюмдарды кийген гидтердин коштоосунда чокусуна чыгып белгилешти. Театр актерлорунун жардамы менен тарыхтын ар кайсы доорунда түрдүү көз караштар болуп келгенин көрсөтүп беребиз. Мунараны орнотууну колдогон, каршы кишилер болгонун балдар өз көзү менен көрө алышты. Балдар Эйфель мунарасы менен жакшылап таанышсын деп ойлогонбуз. Көптөрү буга чейин келишкен эмес экен. 130 жылдык маараке чоң окуя. Өз доорунун техникалык кубатын көргөзгөн мунараны тургузууга 2 жыл, 2 ай жана 5 күн кеткен. Париж тургундары бул эбегейсиз темир конструкцияны көпкө чейин кабыл албай келишти. Бара-бара Эйфель мунарасы француз баш калаасынын символуна жана дүйнөдөгү эң таанымал тарыхый жайлардын бирине айланды. Жылына мунарага 7 миллиондой турист зыярат жасайт. Кече кечинде Париж перисинин туулган күнүнүн урматына лазердик шоу уюштурулду.